бардығы махабатқа жақын көйнік, жүректі жатыратқан сүйім менің, жақасын жыттасам дем жаным дейдеп. Шайы көйнік, сайма көйнік, сары көйнік, бардығы құсалы қадары көйнік, көк көйнік, қызыл көйнік, жашыл көйнік, бардығы махабатқа жақын көйнік. Қыздардың мүшесіне қыналышы, қыздарда оғы бетер сыналышы, ел атса кен көчеді күлкі төгіл, өзімден өзім елі тұрамысың. Шайы көйнік, сайма көйнік, сары көйнік, бардығы құсалы қадары көйнік, көк көйнік, қызыл көйнік, жашыл көйнік, бардығы махабатқа жақын көйнік. Туш келді көміс жерде қалышады, мен көрген сұлу қыздар бір кездерде чынелі кемпір болып қарышады. Шайы көйнік, сайма көйнік, сары көйнік, бардығы құсалы қадары көйнік, көк көйнік, қызыл көйнік, жашыл көйнік, бардығы махабатқа жақын көйнік. Ел чіркін жаштық ұлы, жаштық сұлу, өміргі мүрек сусын тамызады. Ел чіркін жаштық тұлпар, жаштық шұңқар, талықпай мезгілменен жарышады. Рахмат ағай, ең сонын шығарма болды. Келіңіз емі түрден орын алалы. Келіңіздер. Біздің дағы телегөрүүчүлөр үстүнакей бүгүн майрамдык куттук ээлерин бизди ким куттуктайт экен деп күтүп турган болсо керек жакындан тааныштырып белгилеп өтөлү. Дал ошол ооба таң эрте келип биздин студиябыздан жалпы айымдарды жаз майрамы менен куттуктайм деп турган Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, актер, обончу жана аткаруучу Асылбек Өзбеков агайыбыз бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Бүгүн агай жетекчи эмес. Агай бүгүн галстукты бошотуп, анан жакшы куттуктоолорду айтып, айымдар үчүн арбаңыздар жалпы биздин көрүүчүлөр, жалпы кыргыз эли, анын ичинде биздин жаркылдаган, жакшынакай, супсулуу болуп турган, мээримин төгүп турган аял заты айымдар. Күттүргөн жазда келер дейт. Өлбөгөн жанга жазда келер дейт. Албетте. Жаз келди. Жаз келип, ушу табигат бир өзгөчө бир мээримин төгө баштаган убактар башталат да, жылуулук башталат. Ошону менен катар табигат бир жандана баштайт. Ошону менен катар бир бакта карасаң эле ошо жаныңда жүргөн баягы аял заттары, кыздар, жалпы ушундай бир өзгөчө ачылып, супсулуу болуп көркүнө чыга баштайт да, кулпура башташат. Анан Кудай жалгап ошонун тушуна туура келип калган бул 8 март деген майрам бар. Эми бул илгертеден улуу муундарга өзгөчө калыптанып калган нерсе. Биз сөзсүз түрдө эркектер ушул майрамды күтүп, бир куттуктасак экен, бир сөз айтсак экен, тилегибизди айтсак экен, белегибизди берсек экен деген ой бир жүрөгүбүздө калып калганда, мен биринчиден ушул сиздерге чоң ыраазычылык билдирем. Ушу каналга чакырып, ушул эфир аркылуу менин да көрмандарым бар. Мен да Кыргызстанды түрө кыдыргам. Мага да гүл берип, бир жакшынакай сөзүн айткан, арзусун айткан аял заттары, айымдар болгон, кыздар болгон. Мен ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып баарын жалпы куттуктап калгым келип атат. Аман болгула, ден соолукта болгула, кырсыктан шыкар болгула.
бир жаркып тургула, жаныңардагы жакындарыңар менен, жарыңар менен, бала бакырларыңар менен аманчылык эле болсунчу. Иши кылып ушул бүгүнкү күн ушул бир өзгөчө бир жакшылыкты көздөй бир ылоологон, сүрмөлөгөн, жылоологон күндөрдүн бири болсун. Омин, айтканыңыз келсин деп жакшы ниет тилек кылалы. Анан өзүңүз айткандай агай ак көйнөк, жашыл көйнөк, сары көйнөк деп кайсы бирин эстей албайм. Кондос мындай да. Аягында мен мынтип айтып атпайм. Эх чиркин, бул Байдылда Сандоговдун сөзү да. Байдыкемдин сөзү. Карачы, мына. Эх чиркин, жаштык улуу, жаштык сулуу, жаштык сулуу. Өмүргө мүрөк суусун тамызат Эх чиркин, жаштык тулпар, жаштык шумкар, талыкпай мезгил менен жарышат. Силер да мына мезгил менен жарышып турган убагыңар, жаштардын мезгил менен жарышып турган убагы, ошол мезгил менен жарышкыла, ошонун ичинде окууга жетишкиле, ийгиликке жетишкиле, жумушка жетишкиле, сүйүүгө жетишкиле, бүт баарына жетишкиле мезгил пат эле өтүп кетип калат да, шул деп өтүп кетип калат. Мен мисалы ырдап атып, өзүмдүн ошол бир жаштык кездерими эстейчүм, атаң көрөй, мен да ошо кычыраган жигит болгон элем. Чачты кайрап, кыздарды көргөндө ушундай кайкайып тимелемай, ушундай деп сүйлөмөк самал. Анан убакыт деген өтө берет экен да. Мисалы Шайлыбек Дүйшеевдин 4 эле сап сөзү бар да. 4 сапта укмуш образ бар. Угуп тургула. Кайгысын тартып кыздардын, карандаш болуп учталдым. Учталдым, бирок аттың учталган сайын кыскардым дейт. Кыздарды көрүп ушундай кыздарды көрүп учталып отурат. Азыр мына кичинекей карандаш болуп баратпайбызбы? Вот, жашоо ушундай экен да. Кап. Көбүрөөк ушталып кетпегиле. Агай, негизи эле ушул жаз мезгили нутурлай айымдардын майрамы, жаз мезгили өзү менен кошо камтып, жылуулукту, сулуулукту, назиктикти, көптөгөн нерсени ала келет эмеспи? Айлананы жашылдандырып, жандандырып, анан ушул жаздын келиши деги эле чыгармачыл инсандарга да өзгөчө бир эргүү ала келсе керек агай. Таасир. Жаз чыгармачыл адамдарга эргүү алып келет албетте. Мен өзү бул табигаттын ичинен 4 мезгилдин ичинен жазды аябай жакшы көрөм. Негедир машина менен жүрсөм деле, жылуу жүрсөм деле, кыштан өзүмчө жүдөйм, жазды эңсейм, жазды күтөм. Бул менин жан дүйнөмө ушундай бир сиңип калган экен да. Анан жаздын башталышы 1 март менин туулган күнүм негизичи. Жаз келери менен туулган күнүм башталат. Ошону менен анан бир майрамдар башталат. Анан 8 март келет. Анан ушундай эртең анан ошол бир түрткү берет чыгармачылыкка, баягы чыгармачыл адамдарга. Бир жолу мындай болуп атпайбы? Эсиме түшүп кетет. Келинчегим, досторум болуп мен туулган күнүмдө 1 мартта тозуп атышат. Тозуп атабыз, анан отурабыз, анан баары сүйлөп калып, легин айтып атат, анан келинчегим айтып калды. Мына мен анда 45-тин тегерегинде болсом керек. Мына аскем чыгармачылыкта эргип турган убагы, төгүлүп турган убагы, концерттери, ырлары, кинолору, телевидение бардык жагынан ушунчалык бир өзгөчө төгүлүп атат, ачылып атат. Ийгилик каалайм. Анан мен ушул жазды Асылбекке бердим деди. Дегенде эле аялдар "Я" деп калышты, эркектер болсо кол чабып калышты, мен болсо өлмүш болуп ий кой. Ишенер ишенбес болуп карасам, бердим быйылкы жазды. Каалагандай эргичи алтыным деди да. Кудай бербеспи, ушундай эргиптирмин. Анан аша чаап жебетсизби? Бир күнү айтат, "Ey, азыр күздүн капортосу болду. Болду, токтоп кал." Көрсө ортодон жай мезгилди эскертирип. Октябрга чейин эргип кетти. Экинчи жазды бербей койду. Болду. Сен жазды колдонгонду билбейт экенсиң. Жаз бул баягы табигат эмес, сулуулугу менен өзгөчө да. Албетте. Анан бир кичинекей бир түрткү берет. Оңдун жарашына түрткү берет. Чыгармачылыгындын бир кичине бир нерсе пайда болушуна түрткү берет. Табигаттын сулуулугу сөзсүз түрдө адамга бир сүрөп бир эргүү тартуулап турат да.
Бул ар бир эле адамдын башында бар нерсе. Деги эле дал ушул эртең менен дароо туруп жакын адамдарды, үй бүлөдөгү айымдарды куттуктап жакшы сөз айтууга жетиштиңиздерби? Мына куттуктап атпайм эфир аркылуу элдердин катарында уксун деңизчи. Бардык кыргызстандыктарды, бүт ошо айымдарды, кыздар, алтындар аман болгула, бир жаркып жайнап, эртең бир жакшынакай жардын жубайы болгула. Апалар, жаныңардагы бала бакыргаларыңар менен, неберелериңер менен аман болгула, кырсыктан чыгарылып, ошолордун бүгүнкү куттуктоолоруна толкуп сүйүнүп гана тургула. Ден соолук гана берсин. Карачы мына, менде сонун мүмкүнчүлүк болот. Сизде абдан жакшы мүмкүнчүлүк болду. Теле көрүүчүлөр дагы эч ким таарынбайт мага. Куттуктооңузду угуп, куттуктоо деген куру болбойт эле деп аткан болсо керек. Анан сизден жакшы чыгарма күтөт да. Анткени өзүңүз мына ушул чыгармачылыгыңыз менен айымдарды сүйдүрдүңүз болсо керек. Анан азыр бизге кайсы чыгарманы аткарып бересиз? Сахна күтүп атат, өзүңүз айткандай убакытты пайдаланып калалы. Сахнага чыгып, албетте. Кайсы чыгарманы аткарып берейин деп турасыз агай? Мында кылбайлыбы? Эми жаз деми, майрамдын деми болуп аткандан кийин баягы көктөм. Баягы кыргыз баягы көктөмдү бир өзгөчө бир айтып келген да. Баягы жашыл дебет, чөптү жашыл дебет, көктөм келди. Көктөм ыры деген ыр бар. Көктөм деген сөздүн ар жагында көп нерсе бар. Мына ошолорду ырдап берейин. Гүлдес агылтар, Ооба, ошол ар кимиси ошол өмүрү көктөмдөй мындай жаркып, көбүрүп, жабырылып өсүп турсун. Жайкалып турсун. Айтканыңыз келсин, анда келиңиз, сахна сиздер. Анда менен чогуу бийлейсиңер. Да бир ирет эсине салып өтөлү ушул жерден, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, актер, обончу жана аткаруучу Асылбек Өзбеков агайыбыз бүгүн бизде конокто. Жалпыңыздарды таң эрте түз эфир аркылуу жалпы айымдардын жаз майрамы менен куттуктап, көктөм ырын сынат. Барыбыз биргеликте тыңдайлы анда эмесе. Kanbayım yazdın oyununa. Bilim bir jürükü bir ele minüttü
şay gönükçen gül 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 jolukçan sululardın qaraşı жүрөгүмдүн давасы жаштыгымдын аздыгай өткөндөй şay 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 gönükçen gül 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 jolukçan sululardın qaraşı жүрөгүмдүн давасы жаштыгымдын аздыгай өткөндөй Баракелде агай, эң сонун. Бүгүн эң жакшы бир жаштыгыңызды эстеген күн болду окшойт сизге. Абдан жакшы бизге куттуктоолор болду. Аял заты негизи ушундай экенбиз да, жакшы сөз уксак эле семирип калат экенбиз. Бүгүн мен бир топ семирдим десем жаңылышпайм. Мага кошулуп, мына сизди көрүп жаткан теле көрүүчүлөр дагы абдан бир жакшы каалоо тилектерге байып, жан дүйнөсүн бир өзүнчө башкача бир сезимдерде болсо керек. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Абдан чоң эртең менен эрте келип ушул теле көрүүчүлөрдүн алдында карызыңыздан кутулдуңуз, парызыңыздан кутулдуңуз деп коеюнчу. Майрамдын баары кут майрам, биринен бири кем калбайт. Өзгөчө шарттуу курч майрам, бул билесизби? 8-март майрам. Албетте. Жүздөрүнөн жылдыз толубай баткан, жүрөк сырын көздөрүнөн кайнаткан, тоо гүлүндөй топ-топ болуп көрктөнгөн биздин кыздар келгендеги кай жактан. Дегеле айтпайбыз. Албетте. Бүгүн жалпы 40 көрүм чаштуу кыздардан тарта ак элечек салынган аксаамай апаларыбызга чейин жалпы бүгүнкү майрамыңыздар менен чын дилибизден куттуктайлы. Убакыт учкан куш сымал зымырап бизге бөлүнгөн 3 сааттык түз эфирибиз дагы соңуна келип жетти. Ооба, урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүн биз канчалык бир деңгээлде сиздерге майрамдык чыгарылышыбыздан жакшы бир маанай тартуулай алдык деген бир терең ишеничте калдык. Эгерде чындыгында эле ошондой болсо, анда биз максатыбызга жеткен болобуз. Албетте. Андыктан бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Келерки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар. Ааламга жарыгын чачкан апалар бар болуңуздар. Көрүшкөнчө. Майрамыңыздар менен.